Жанагындай махыр айткан ал сулуулар жигиттин айдал терем дегендей эле жигиттердин айдал терем дегендей. Айтышка катышкан 14 түркүм акын сахнада бири-бирин чымчып тамашага салып элетин болбой коомдо талкуу жараткан окуяларды үй бүлөдөгү зордук зомбулук, тил жана маданият, тарых, табиятка аяр мамиле, жаштарды баалуулуктарга тарбиялоо маселелерин даырдашты. Эң биринчи чоң көйгөй тил болуу да мындан чоң көйгөй бар деп ойлобоңуз эле. Өзгө тилди чаптай берип кыргыз тилге өз тилде качан калкын ойлобоңуз. Кечинде спокойный ночь деп уктап таң атканда привет деп ойлобоңуз. Билим айтыштын салттуу айтыштардан өзгөчөлүгү анда дайындалган калыстар акындардын ыр саптарын түрдүү критерийлер менен баалап жатышты. Маселен, бири ырлардын көркөмдүк деңгээлине баа берсе, бири комус менен үндүн дал келишин, дагы бири акындардын стратегиялык ой жүгүртүүлөрүн, агартуучулук ойлорун баалады. Калыстар тобунун төрагасы Түгөлбай Казаков 3 жылдан бери долбоорго катышып келаткан акындардан бир топ жакшы жетишкендиктер байкалууда дейт. Эм үчүн жакшы деп атам. Анткени бир куроонун техникасы бар, билесиңер. Илгерки залкарлардын калтырып кеткен бизге бир мурасы бар. Бул кыргыздын төкмөлөрү аллитерациялап урдайт. Осмонкул, Жеңи жок, башкалар да ошондой. Ошол аллитерациялап урдаган деңгээлге балдар мына 2 жылда көтөрүлүп алды. Мен бир 5-6 жыл болот го деп жүрчүмүн да. Булар ошого көтөрүлүп алышты. Анан буга чыккандан кийин баягы уйкаш издебей, ойлорду издей турган жолго түшүштү. Ээ, бирок жанагы так ошол борборунда булошумдун баш элдин идеологиясын жоюш керек. Ал жерге курман кылган өзүн үчүн өз баласын Курманжандын айкелин коюш керек. Интерньюс уюму билим айтыш долбоорунун алкагында тандалып алынган төкм акындарга 3 жылдан бери коомдук маанидеги контент жаратуунун жана аларды жайылтуунун жаңыкмаларын үйрөтүп, медиа сабаттуулук, соц тармактагы фейк маалыматтарга каршы күрөш өңдүү ар кыл темадагы семинарларды өттү. Акындар алган билиминин натыйжасында бул багытта бир топ термелерди да жаратышкан. Кыргыз менен өзбегимдин мамилеси оштун ширин конундай таттуу болсун. Эй бале. Оштун ширин конундай таттуу болсун. Төкм акын Айсаба Базарбай кызы соңку кезде кыргыз айтыш өнөрүндө таланттуу кыздар көбөйүп жатканын кеп кылып, аларды ар тараптан колдоо да нукка түшүп жатканын айтты. Акындык деген бул бир улуу өнөр. Кудай дилине салып берген адам гана акын болот деп ойлойм мен. Кыздарга колдоо аябай аябай жакшы. Мисалы, тандоо турлары болот айтыштарда. Тандоо турунда эркек акындар жалаң алым сабак айтышат дагы кыздарга эркин угуп койгон. Кыздар кандай айтса дагы болот. Ошондой мүмкүнчүлүктөр бар. Анан кызды эгер кыз менен баланын упайы тең болуп кала турган болсо, кыз өтөт. Ошондуктан дагы кыздарга чоң мүмкүнчүлүктөр жаралып, кыздар көбөйүп Кудайдын кулагы сыйынсын. 3-үнчү рет өткөрүлүп жаткан билим айтышта калыстардын чечими менен 14 акындын ичинен Мамбет Токтоөмүр уулу биринчи орунду багындырса, Нурсултан Малдыбаев экинчи орунду ээледи. Ал эми 3-үнчү орунга акын Кутман Садыбакасов татыды. Аларга атайын акчалай сыйлык да каралган. Жеңүүчү Мамбет Токтоөмүр уулу билим айтыш долбоорунун артыкчылыктарын кеп кылды. Айырмасы болсо бизге буга чейин агайлар багыт берген да, элге мындай пайдалуу бир нерсени жеткирүү жөнүндө тамаша эмес. Нарыктуу анан Манастан окуялыктардан элге пайдасы тие турган окуялыктардан нарыктардан кошуп айткыла деген ошонусу менен айырмасы болду деп ойлойм. Муну кошконго аракет кылдык. Мисалы талак жөнүндө бул кыргыздын чоң философиясы го. Мисалы ошол талакка карай аталар билип койгон да. Мисалы кандай баланын кандай боло турганын билип койгон да талак. Бүгүн аябай колдошту. Негизи көрүүчүлөрдүн табити жылдан жылга мындай болбой эле баягы кыргыздын аркынын куралуулугун баалап жатышат деп ойлойм. Кыргызстандагы Интерньюс уюмунун директору Назик Чекирова алдыда уюм төкм акындар жана манасчылар менен ар тараптуу кызматташуусун уланта берерин айтат. Өзүңүздөр байкап атасыздар, биздин акындарыбыз мындай терең-терең
термелерді жазып, көлме шығармаларды жазып келе жатады. Алардың аудиториясын бүгін ақындарымыз өздері айтып жатпайды. Сол тармақтарда аудиториялар өсіп, көп абдан пайдалы контент шығарып, анан бізден еліміз менен бөлісіп келе жатады. Манасшылар менен жана көп ақындар менен дагы алдыбызда көп іс-шараларыбыз бар, тандаштырылған. Кезеги менен өткөрө беребиз, айтышты жыл сайын өткөрөбүз. Эмки айтышка чейин дагы бир топ семинарлар өтөт ар түрлүү теманын негизинде. Манасты биз турасак ал индегендер коопту. Манастын сөзүн көдөмгөн илбегендер коопту. Кыргызстандагы Интерньюс уюму Түркмөн акындары үчүн билим айтыш долбоорун негиздеп 3 жылдан бери медиа сабаттуулукту арттыруу багытында иш алып барып келсе, соңку 2 жылдан бери улуттук Манас театрынын манасчылары менен да кызматташуусу жанданды. Бул арада уюм аларга эпосту жайылтуу, өз өнөрүн жаңы технологиянын жардамы аркылуу арттыруу боюнча атайын семинарларды өттү. Артага астыга кетсең, тайтурун атаңдын күрү дүнөң. Максат Жангазиев, Максат Кутманбеков, Азаттык. Алатоо жүзүн көрөрсүң.